Assalamu алейкум, урматтуу Манас Баяннын угармандары жана көрөрмандары. Сиздер өткөндө Алмамбеттин Көкчөдөн кантип кеткендиги тууралуу баянды уккансыздар. Бүгүн эми Алмамбет кантип Манаска чора болуп калды. Алмамбет кантип Манастын жакын жан досу болуп калды. Мына ушул тууралуу айтып бермекчимин. Эмесе көңүл буруңуздар. Ошентип Алмамбет Көкчөдөн көңүлү үч көчкөн журттай кайт болуп, анан кыл жейрен атын минип, мажик жигитин ээштип, Көкчөдөн чыгып кетти. Чыгып кетер алдында баягы Көкчөнүн аялы Агеркеч акылдуу жан экен. Бул Алмамбеттен келип сурап атат. Жалбарып, ай Алмамбет, эми сен бара турган жериңди айтып кой бизге. Ошол барып туруп кала турган дарегиңди айтып кой бизге. Анткени эми эр чекишпей бекишпейт дейт. Агай ини деле урушат. Эртеси күнү кайра табышат. Эртең Көкчө соолугат. Анан баягы сага сүйлөгөн жаман сөздөрүнүн баарын эстейт. Анан бизден Алмамбет кайда кетти деп сурайт. Сурагандан кийин биз айтсак, ал сени издейм деп оолугат. Ошондуктан сени таба турган бололу, көңүлүңдү ала турган бололу айланайын Алмамбет дегенде, Алмамбеттин көңүлү катуу кайт болгон экен. Агеркечке карап мынтип айтып турат. Эми Агеркеч аяшым дейт. Мен кайын көрсөм конормун, кайышпай кайын көтөрсө как ошондо болормун. Терек көрсөм конормун, тербелбей терек көтөрсө так ошондо болормун. Эми барар жеримди өзүм да билбейм деп айтып турат да. Мына ошентип анан кийин баягы Агеркечке кош деп чыга берерде Агеркеч кайра токтотуп анан айтып жатат да. Ай, Алмамбет, андай Көкчөдөн көңүлүң калган болсо, Көкчөдөн артык мен бир эрди айтайын сага. Мына ошол мырзага, ошол эрге, ошол шерге барып сөзсүз жолуккунуң. Сен мындай барсаң, талас бар, таласта Манас деген бар. Мына ошол Манаска жолук. Манасты бир сынабастан өтпөгүнүң, Манастан кый өтүп кетпегиниң, ошол Манастын алдына бар деп, анан баягы бул менин сага айткан аманатым, сенден суранарым ушул Алмамбет деп, муну ушинтип жалбарганда, анан макул болуп сөзүнө ошол талас көздөй Алмамбет жүрүп кетти дейт. Эми бул окуя болуп жаткан учурда Манас тетигил Анжиянда турбады беле. Анжияндан анан баягы жайлуу ордону кура турган жер издеп, ал учурда таласка келип ордосун көчүрүп алып келип койгон дейт. Ал эми Кадыралы Кайнар уулу деген Манасчынын варианты боюнча ошол Манас жана Анжияндын учунда 30 адыр деген жерде турат эле. Ал жерди Ошпурга калтырып, Ошпур ал жерге Ош деген калааны салып, ал турмак Манас жанагы Ак Буура деген дайранын атын өзү койгон дейт да. Бая Ак Буура катуу киргенде, ой бул дайра буурадай болуп кирет экен. Бул дайранын аты Ак Буура болсун деп Манас койгон дейт. Мына ошол жерде Ошпур калган дейт. Ал эми Манас ордону таласка көчүрүп келген деген маалыматтар бар. Бул дагы бир жолу айтайын, Кадыралы Кайназар уулу деген Манасчынын варианты боюнча. Ал эми орток вариант боюнча Манас азыр таласта. Ошентип талас көздөй Алмамбет жүрүп кетти. Жолдо келе жатканда эми жол, баягы казактын сары таласы, эриндери кеберсип, ачка, чырмети уйку албастан, жер таяны уктабастан, бир татым тамагы жок. Муну ушинтип жалгыздыктын ызаасы менен баягы барайын десе эми ата журтунан жок. Анан жанагы сөздү айтып келе жатат да. Бул элдүү жигит зор экен. Элинен азып алган соң элсиз жигит кор экен. Журттуу жигит зор экен, журтунан азып алган соң мага окшош журтсуз жигит кор экен деп муну ушинтип арман кылып келе жатып, анан мына ошол жерде Алмамбеттин күйүтүн эмстерге китептен окуп берейин, аны угуп алыңыздар. Болгон карып экен деп, болжосом боор бурар жок, жатып калсам алсырап, кандай жаткан жансың деп жай күйүмдү сурар жок. Аркамдан издер ага жок, тег жайын айтып телмирип артымда калган бала жок. Издеп келер ини жок, ит ордуна мен өлсөм, ич ачыр менде бир жан жок. Таянарга тага жок, тагдырыңа даба жок. Калкынан азган каранмын, кайгырып кайда барамын, мээнетти тартып келатам могул мелтиреп жаткан талаанын деп мына ошентип казактын талаасын кезип өтүп, анан чүйгө жетти дейт. Чүй суулуу саздуу жер экен.
далай баягы канаттуу куштун баары ушул чүйдө экен дейт. Анан өзү дагы эч нерсе жакпай, булбулдун сайраганы жакпай көңүлү карайып келе жаткан Алмамбеттин алдынан бир ызгыч куш улам ары учуп, бери учуп, Алмамбеттин баягы кулак мурдун жеп, ызылдап, муну ушинтип баягы жакпай жатат дейт да көңүлүнө. Муну ошондо саадагын сууруп алып туруп, анан баягы ызгыч кушту атып түшүрүп, анан канаты сынып алдында жаткан ызгыч кушка карап, бир чети өзүнүн ушул акыбалына жаны кейип, муну ушинтип турган кези да. Адамга неге катылдың, арманда өлүп атылдың, алыңды чактап билбедиң, айланып сага тийбедим. Катылба десем болбодуң, кадалып жолум торгодуң, кадемиң каткыр оңбодуң. Тийбегин десем болбодуң, титиреп жолум торгодуң, тийгенден кайсыл оңгонуң. Чөлүккөн чөлдө сен болдуң, чөккөн арыстан мен болдум. Аңкаган чөлдө сен болдуң, ач арыстан мен болдум. Алыңды билип не тийдиң, алымды билбей достошуп, ажалдын тонун мен кийдим. Өз алың билбей сен тийдиң, өзүң окшош болом деп өлүмдүн тонун мен кийдим. Муну ушинтип баягы ызгычка өзүн салыштырып, бул адам дегениң ушул турбайбы? Адамга баягы алыңды билбей сен тийип алып, мынтип канатың сынып калды. Мен дагы адамга баягындай жүрөгүмдү ачып алып, мынтип көкүрөгүмө түкүртүп, мен дагы сенден бешбетер көңүлүм сынып турат деп, муну ушинтип ызгычка баягы арман азиретин айтып, бир чети муну ушундай бугун чыгарып турду. Анан эми чүйгө келип киргенде, чүйдөн баягы көз чаптырып караса, алыстан шаң кайып ала тобу турат дейт. Алмамбет чүйгө келип кире берсин, ал эми биз Таластагы Манастан кабар алалы. Манас Таласта бир күн жатып, кереметтүү бир түш көрдү дейт. Түшүндө Манас кадимкидей бир ачалбарс кылыч таап алыптыр. Кынынан сууруп чыгып, жанында үйдөй ташты чапса, тимеле таш бөлө чабылып, экиге бөлүнүп, бир жагы көчкү болуп, колоттун баарын чуулдатып барып кулап түштү дейт. Анан кынына кайра салса, ал кылычы заматта арыстан болду дейт. Дүниөнүн жүзүндөгү бүт жолборстору келип, арыстандын алдына чөгөлөп туруп калышты дейт. Анан бир убакта баягы арыстан аждаарга айланды дейт. Тимеле оп тартканда 60 күндүк жердегинин баарын соруп, муну ушинтип аеосуз чоң аждаар болуп калды дейт. Бир убакта баягы аждаар алып кара кушка айланып, баягы асманда учса, бүткүл дүйнөдөгү жаныбарлардын баарысы коңулга кире качып, муну ушинтип туруп калышты дейт. Анан Манас баягы колуна чакырса, колуна келип баягы шумкары конуп турат. Муну ушундай түш көрүп, муну ушундай иш көрүп, анан эртеси ойгонуп, баягы Акбоз бейни алдырып, Акбоз бейни чалдырып туруп, анан чоролорунун баарын чогултуп, баягы момундай түш көрдүм. Ушул түшүмдү эми жоругула. Момундай кызык иш көрдүм, ушунун табышмагын чечкиле десе, бир да чоросу ооз ачканга алы келбей, лам дебей отурушат, алдырашып. Анан кантсе да чечен эмеспи, 60 тил билген Ажыбай туруп алып Манаска минтип айтып жатат. Мен тигил каңгайда, тигил түп бейжинде Эсенкан менен жер талашкан, Эсенкан менен эл талашкан, Эсенкан менен момунтип чындык талашкан Алмамбет деген баатырдын жакында эле казакка өтүп келип көкчөдө туруп калганын уктум эле. Мына ошол Алмамбет көкчөнүн атасы Айдарканга жакты деп уккам. Ал эмес көкчөгө абдан жагып, экөө шерттешип баягы дос болду деп уккам. Каттагандардан, ары бери жүргөндөрдөн Алмамбеттин кабарын көгүп көрбөсөм дагы менин көңүлүм ыраазы болуп, көңүлүмө толгон бул жигит. Мына ошол Алмамбет сага келет окшойт Манас. Кудай чындап эми сага берет окшойт Манас деп, муну ушинтип түшүн жооругандан кийин, анан Манас баягы чоролорго минтип айтып калды дейт. Эгер андай болсо, биз Алмамбеттин жолун утурлай, тигил чүйдөн тосуп алалы. Анда аттангыла деп, булар анан жалпысы келип чүйгө конуп, чүйгө 40 үй тиктирип, Алмамбеттин жолун акмалап алыстан күтүп жатышты. Анан Манас улам баягы чүйдүн 40 тоолорунан чыгып, Сары Өзөндүн сары талаасына улам дүрбү салып кетип турду да. Мына бир күнү келип дүрбү салып карап турса, алыстагы мунарак көз килинбейт, тунарып, алыстан ийбирбең сирбең болуп эки караң көрүнөт.
карап турса, жакын келгенде байкаса, баягы Алмамбеттин боруму да. Мына ошол Алмамбеттин борумун карап туруп Манас ыраазы болуп жатат да. Ал мынтип атат, карап туруңуздар. Кызыл түктүү пилекен, кыраакы эрдин бир экен, алыс кышты ойлогон акылмандын бир экен. Айбатына жан түтпөс баатырлардын бир экен, кең көкүрөк сомдалы, туткандын чыгар далдалы, балбандардын бир экен, кездешкенин мант кылып алгандардын бир экен. Качырганын токтолбос камандан алган мүнөзү, кайгырып жоодон шашпаган жолборстон алган мүнөзү. Деп, муну ушинтип алыстан дүрбү салып карап олтуруп, Манас Алмамбетти сынады дагы, анан өзүнүн бая чоролорун көздөй чапты дейт. Абыдан көрүп ай көлүң, кайра чапты калкылдап, ак кула менен алкылдап, өзүнүн боюн жыйнабай, өңүрү кеткен талпылдап дейт. Эми Алмамбеттин могу келе жатканын, анын борумун, анын баягы баскан турганын көрүп, көңүлүнө толгон окшойт Манастын. Өзү дагы мындай бир толкунданып баягы чоролоруна барды дейт да. Анан чоролоруна мынтип айтып турат. Жоого сүрдүү жолборстор жолдошту Кудай бериптир сүйүнчү деди чоролор дейт. Эми сүйүнчү айтып жатат. Анан Алмамбеттин борумун өзүнүн чоролоруна мындай сүрөттөп жатат да Манас атабыз. Баштап жүрсө барааның, калкыңда жүрсө карааның, бетиңде жүрсө бедериң, жаныңда жүрсө медериң, Алмамбет келет мен көрдүм. Ар мүнөзүн айбатын арыстанга тең көрдүм. Сунса колу узарып, жумулса көзүң ачкандай, айла кылып токтоткон көл дарыя ырыскы көз көрүнө баткандай. Кетирбей алып калайын кебин кылгын көй батыр, аздырбай алып калыштын акылын тапкын көй батыр. Чоголдук кылса кетирип, өжөрлүк кылса өткөрүп, кейишке салса кечирип, кеткени болсо кетирип, күтөрдүн камын кылыңар. Бүлүндүрсө бүлкөтпөй түтөрдүн камын кылыңар. Деп, анан Манас Алмамбетти тосууга камынып калды дейт. Эми Манас Алмамбетти жөн тоспостон сынап тосуп жатат мына ушул жерде. Эми ушул жерге абдан көңүл бура турган нерсе бар да. Алмамбетти тосордо Манас жигиттеринин баарысын бөлдү дейт. 10 дойуң могу жерге чатыраш ойноп тургула. Анан 50 дойуң тетигил жакка ат ут коскон киши болуп чыгып тургула. Анан дагы бир тобу могул жакта ордо ойноп калгыла. Калганың могул жакта тогуз коргол ойногула, калганың болсо жан баштап эч нерсе көрбөгөндөй, эч нерсе болбогондой муну ушинтип жаткыла. Эгер Алмамбет келип учаша турган болсо, алик албагыла. Деп, анан Алмамбеттин алдынан тосконго өзүнүн чоролорунан 5 бөлдү дейт. Чалыбай, Ажыбай, Сыргак, Кутунай, Ак балтанын чубагы. Мына ушул 5 барасыңар, айкырып, бакырып, бая Алмамбеттин алдынан чыгасыңар. Кадимкидей найза жапырып, кылыч менен кадимкидей коркутуп, муну ушинтип барасыңар. Анан Алмамбет кокус эле баягындай болуп, артка бир чегинип кетенчиктеп, болбосо кандайдыр бир корккондугу билине турган болсо, атынан оодара саясыңар дагы, жүткүндүрүп мага жетелеп келесиңер, алкынтып мага жетелеп келесиңер, атынан түшүрүп алып, деп муну ушинтип тапшырманы берди дейт да. Жана 5 Алмамбетти көргөндө доолбастык кагып туруп, найзаны жапырып, кылыч менен тап берип, айкырыкты салып, бая кадимкидей жоого тийгендей болуп келгенде, Алмамбет берки 5 бир көңүл буруп койгон жок дейт. Де ит келдиби, де куш келдиби, де адам ордуна теңеген жок дейт да. Эми ошолордун ичинде кадимки чубак бар. Чубак деген ким эле? Чубак деген баягы эрдик кылса ким кылды, аты калды Манаска деген чубак да. Чубак деген жанына кынсыз кылыч байланып жүргөн чубак да. Мына ошол чубакты тоготуп койгон жок дейт. Эми Сыргак деген ким эле? Сыргак деген көптү көрсө шашпаган, баа өлөмүн деп качпаган, мунушундай ер Сыргак да. Бул ер Сыргакты дагы тоготуп койгон жок дейт. Эми андан наркы жагында чоролорду айтпайлы коелу. Мына ошентип Алмамбет бастыра бергенде, да бая 5 Алмамбеттин сүрүнө чыдай албай, керек болсо артынан саламдашып ээрчип алышты дейт. Муну ушинтип Алмамбет бая бастырып бардат. Анан Манас даярдап койгон баягы тогуз колгор ойноп аткандары Алмамбетке бир көңүл бурбайт. Андан нары жагына өтүп баратса акырая тиктешет. Андан нары жагына өтүп баратса баягы оордатып аткандары түрткүлөшөт. Муну ушинтип тосуп алды Алмамбетти. Анан болгону тапшырмасы Манастын мындай болгон экен. Эми баарынан өтүп келе турган болсо, тетигил алдыга жөнөткөн 5 баа кордугуна чыдай турган болсо, алардан коркпой турган болсо,
Андан кийин келе жатканда түртмөлөшкөн элден өтүп кете турган болсо, анан кийин менин боз үйүмө жете турган болсо, аттуучан келип мага учурашпасын. Эгер аттуучан келип мага учураша турган болсо, мен мунун түрүн байкадым, мен мунун сүрүн байкадым. Эгер барыңарды тоготпой ушул алдыма аттуучан өтүп кете турган болсо, анда барыңдын башың кетет деп Кыркчорого катуу тапшырма берген экен. Айткандай эле Алмамбет тетигил бешөөнөн да корккон жок. Анан түртмөлөктөгөн баягындай алдынан чыгып каардана тиктеген жанагынтип өнөрүн кыялын көрсөткөндөрдү да тоготкон жок. Атын бастырып келе жатты дейт. Бирөө чыга калып атынын чылбырдан уштаганда чылбырды катуу силкип алып тарт колуңду дегенде тетигин кармаган кишинин чыканагы чыгып кетти дейт да. Мына ушинтип Алмамбет бастырып Манастын отурган өргөсүнө жет барып калгандан алдынан ажыбай чыга калып кол куушуруп келип, айланайын баатыр Алмамбет. Биздин ханыбыздын алдына аттуучан бастырып барбайт эле эч ким. Биздин баатырдын алдына мүмкүн болсо сенден өтүнүч алмаке, ушул атыңдан түшүп жакшынакай болуп учурашып барсаң. Жүрүңүз, биз эшитип баралы деп Алмамбеттин баягы көңүлүн таап, көңүлүн жибитип, ажыбай чечен кадимки. Мына ошентип анан Алмамбетти эшитип барды дейт, атынан түшүрүп. Болбосо аты менен барып учурашып, Манас менен тең ат учурашып коеюн деди да, ас жерден. Мына ошентип анан баягы сөздү айтканда Алмамбет өзүнө келди дейт. Мына ошондо Алмамбет ушундай баягы ызаасын жутту дейт да. Ошондо мынтип ойлонуп турат. Карыш болгон кандырмын, кара жес болгон зардырмын, кайгылуу болгон жандырмын, төмөн болгон төрөмүн, мурунтан ишим бузулган, муну кимден көрөмүн деп аттан түштү дейт. Эми кара жес болгон зардырмын дегени, мен кара жес болуп калган алтындырмын, тагыман түшүп калган төрөдүрмүн, жолум болбой момунтип калган азыр жолсуз кишидирмин. Эми кандай кылмак элем? Муну кимди күнөөлөмөк элем бул үчүн эми? Деп аттан түшүп, Манастын отурган өргөсүнө салам айтып кирди дейт да. Башкасын теңин алган жок дейт. Түз эле барып Бакай менен учурашты дейт. Бакай менен учурашып, жай сурашып, андан өтүп Манас менен учурашып, анан Бакай менен Манастын ортосунда орун калган экен дейт да. Эми Манастагы бая арар жерге орун калтырып коюптур да. Улагада отурса кандай адам экенин сынайбыз, анан бир жагына отурса кандай адам экенин сынайбыз деген окшойт да. Анан Бакай менен Манастын ортосуна отурду дейт. Мына ошол жерге олтурганда баары бир жолдон азып тоскону көрүнүп, анан Манас айтат дейт. Бу баатырга алып келгиле суусундуктан деп. Мына ошондо кымыз көтөрүп жетип келишти дейт. Кымыздан Алмамбет бирке уурттап кырт деп жутканда кадимкидей өзөгүнө түшүп кетти дейт да. Көзү үргүлөп барып анан кайра өзүнө келип, анан албайсызбы, ичпейсизби кымыздан дегенде, ыраазымын, ичербиз деп өзүнүн ак сөөктүгүн билдирип, мына ушинтип олтурду дейт. Анан эми анын ордунда башкалар болгондо кантип ошончо күн ачка жүрсө, ошончо күн баягы аты ыргайдай өзү торгойдой болсо, кымызды кантип ичет эле, мүмкүн чалпа чулпа чачып төгүп ичет беле, бирок Алмамбет деген башка да. Алмамбет мына ошентип Манастын сынынан өттү. Тетигил жөнөткөн 5 баатырынан дагы өттү. Жолго коюп койгон далай Манастын баягындай сынактарынан өттү. Андан кийин келип өзүнүн баягы азыркынын тили менен айтканда нафсисин да текшерип өттү. Кымыз берип көрдү. Кымыздан кырт жутуп гана акырын коюп өзүнүн ак сөөктүгүнөн жаспай, анан мынтип олтуруп жакшы сүйлөшүп, ошол баягы тамак желип жатты дейт да. Анан мына ошол сынактын баары бүткөндөн кийин Алмамбеттен жай сурап турат Манас. Мына ошондо Алмамбет Манаска өзүнүн жайын айтып жатат да. Эми мынтип суроо берди Манас. Ой азамат деп айтат. Асынганың алма баш, атканы жутчу милт окшойт. Астыңдагы кыл жейрен алыстан келген жылкы окшойт. Кай жерде болот жериңиз, кабарын айтып бериңиз. Качан мында келдиңиз? Кайда болот элиңиз? Учураштык бул жерде, нуркуңуз болгон кай жерде, көз көрүштүк бул жерде, көбүңүз болот кай жерде деп мына ошентип Манас Алмамбетке суроо бергенде, анан Алмамбет Манаска айтып турат. Эми Алмамбеттин жообун да караңызчы. Ой жетпеген иш издеп, оң караган киши издеп,
ооп жүргөн bir жанмын. Ат жеткисиз жол издеп азып жүргөн bir жанмын. Алымды билер адам жок, басып жүргөн bir жанмын. Кетмен өтпөс кериден, келер бекен суусу деп какыраган жеринен кече күндүз арыгын казып жүргөн bir жанмын. Көбүрүп аккан дайраны бойлоп жүргөн bir жанмын. Түлкү жүрбөс түмөндү жойлоп жүргөн bir жанмын. Карсак жүрбөс калыңды карайлаган bir жанмын. Кара башым өлүмгө даярдаган bir жанмын. Деп ушинтип Алмамбет жооп бергенде, бул жооптун баарысын эми Манас алдын ала билет. Эми баягы көкчөдөн эл келбеди дейсизби ошондон бери. Көкчө менен баягы карым катнаш ошол мамлекетиндеги эмне жаңылык болуп атканын Манас билбеди дейсизби. Бирок Алмамбетти караңызчы жообун. Ошонун баарысын көкчөнү жамандабай туруп, анан кийин жакшы кылып тимеле камырды ыйлегендей ии сөз менен түшүндүрүп берип атпайбы. Алмамбеттин могу жообуна көңүл буруңузчу. Кетмен өтпөс кериден, келер бекен суусу деп какыраган жеринен кече күндүз арыгын казып жүргөн bir жанмын. Эми ушул адам менин кадырыма жетер бекен деп, ушул адамда мындай бир адамдык сапат, бийиктик бар бекен деп, мына ошол адамга кызматымды арнап, өзүм ошол адамга чын дилимде дос болуп жүрүп, анан акырында көкүрөгүмө түкүртүп келдим. Суу келбеген bir арыкты казып жүргөн жан экенмин деп муну ушинтип айтып турганда, Манас Алмамбетти илгиртпей түшүнүп, анан минтип турбайбы? Аркайган бийик алатоо, ак марал кууп ким атпайт? Айкын талаа узун жол, адашса жолун ким баспайт? Калабалуу 40 баатыр, күлүктөн тартуу камдаңар, күрөкө тондон табыңар, баш тулпардан байлаңар дейт. Эми баягы Алмамбеттин жанагынтип ыза менен келгенин, жанагындай арман менен келгенин Манас түшүнүп туруп, анан жигиттерине буйрук берди дейт. Ай жигиттер, Алмамбет баатырдын алдына ак куланы баш кылып 9 күлүк тарткыла деп айтты дейт. Эми Алмамбеттин көңүлүн көтөрүп, Алмамбеттин кадырына жетишти Манастан көрүп алыңыздар да. Ал эле эмес, ак куласы эмес, ак кулага кошуп өзүнүн ак күбө баягы согушка кие турган тонун, ач албарс кылычын, ай балтасын, сыр найзасын, ак куланы эр токум менен жаасына чейин кошуп берип салды дейт. Алмаке, моголарды белиңе байлай кет, кайсыл жака бара турган болсоң ала кет айнанай. Биз сени эми бул жерде кал деп баягындай бирдеме деп айта албайбыз. Көңүлүңө туура келсе кал, көңүлүңө туура келбесе айланайын Алмамбет, сенин жолуңду тоса албайбыз деп анан жанына 7 жигит коштоп койду дейт. Мына ошол 7 жигит Алмамбет каяка басса ошол жака басып Алмамбеттин буйругун аткарып калды дейт. Анан кийин ошол жигиттерди дагы Манас айтып турат да, мына Алмамбет баатыр, жалгыз сендей баатырга жалгыз жүрүү эп эмес. Жалгыз жүргөнгө болбойт. Мына 7 баатырды жаныңа коштой жүргүнүң. Ушулар сага жигит болушсун деп Алмамбетке берди дейт. Баягы өзүнүн сыр найзасын, ак келтесин, ач албарсын, ак куласын кошо тартуулап, баягы керек болсо согушка кие турган ак күбөсүн кошуп тартуулап койгон Манастын пейилин көрүп, Алмамбет минтип ойлонуп турат. Эр Алмамбет муну ойлойт, карап туруп далдайды. Кара жанына өлчөгөн ак кула Манас ат экен, кас тулпарын мингискен, ашкере чыккан март экен. Ак күбө Манас тон экен, азыркысын сүйүнүп мага кылган жол экен. Ак келте Манас мүлк экен, байкап турсам саралат мага ылайык жылкы экен. Жанагы ак куланы баш кылып 9 күлүктү баягы Алмамбетке тартуулап жибербеди. Мына ошолордун ичинде саралат бар болчу да. Мына ошол Алмамбеттин көңүлүнө олтуруп, анан ушу саралат мага ылайык экен. Ал эми байкасам тетигил ак кула Манас минген ат турбайбы? Ал сүйүнгөнүнөн азыр менин көңүлүм деп ошол атын өзүнүн жоо жарагын кошуп мага берген белек кылып турганын карачы, марттыгын карачы деп муну ушинтип Алмамбет Манасты сынап турат да. Ат тонунан мен айырып, кетирбейин айласын, өспөгөн жаман жан кылар өз жанынын пайдасын. Эми мен мунун ат тонунан айырып не кылмак элем? Өз жанымдын пайдасы деп ушу жерде мен өзүмдүн баягындай начар жагымды көрсөтмөк белем. Кой, мен баарысынан баш тартайын дагы тетиги сараланы алайын деп муну ушинтип туруп калды дейт. Аңгыча шуулдап Манастын алдына
ерсерек келип калды дейт. Эми Манас өзү да айтып коет, айланайын серегим ыгы менен кээгеде тийип турат керегиң депчи. Анткени серектин баягындай Манастын жаалы келип ушундай Манастын баягындай камкорлугу кармап калганда дагы ерсерек сүйлөйт да, анын куудулдугу да бар, баатырлыгы да бар, мунусундай ерсерек да. Анан келип айтып калды дейт. Эми мына Алмамбет Баатырдын келишине айланайын баатырым бир жакшы ат чаптырсак не болот депчи. Анда элдин баары колдошуп, аттын баарын топтошуп, күлүк чаптырмай болуп калышты дейт. Мына ошондо Алмамбет ак куланы чаптырбастан, эми бул мага берген ат болгондон кийин калтыралы деп, ак куланы чаптырбай Сараланы кошту дейт да. Бая Алмамбеттин баардыгы көңүлүн көтөргөнү Сараланы сүрөп алып келишти дейт биринчи. Муну ушинтип Алмамбеттин чечекейи чеч болуп, көңүлү көтөрүлгөндөн кийин анан элдин баары кайрылып, кетсең мына жолуңуз дейт. Урматыңа жүгүндүк, угулса экен жообуңуз деп Алмамбеттен жооп сурап калышты да. Эми кетип каласызбы, же бизде каласызбы деп муну ушундай суроо койгондо Алмамбет ойлонуп туруп анан бүткүл кыргызга кайрылып, ошол жерде чоролорго кайрылып минтип айтып жатат да. Батарыма жер таппай, баркымды билер эр таппай, өлгөндөн болсом кокустан, өмөлүп көмөр эл таппай, тирилик болсо көрөрдү, өлсөм кейип көмөрдү, баркым билип өнөрдүн кызматка салып көрөрдү, талаада калбай өлүгүм, таптым бекен деп турам, табытка салып жөнөрдү. Ага да жок, ини жок, ажал жетсе башыма айлана турган бири жок, тууган болсо 40 баатыр, тутууга келдим мен акыр. Жибектен алган өөнүм бар, жигиттен калган көөнүм бар, ырас мени тур десең, мени коё салыңар, ынтымактуу жүрмөккө бата кылгын баарыңар деп баягы 40 чоронун баарына кайрылды дейт. Менин баягындай жибектен алган өөнүм бар, жигиттен калган көөнүм бар деп атпайбы? Ошол бир жерден көңүлүм калып калды эле. Эгер мени бул жерге тур дей турган болсоңор, анда силер мага ант бергиле, силер мага сөз бергиле, бата тартып ынтымактуу болобуз дегиле. Мен ошондо калайын деп жооп бергенден кийин элдин баары туура көрүшүп, анан бата тартышып, ошентип Алмамбет Манаска чоро болуп, Манаска дос болуп, өмүр бою Манастын жанында кызмат өтөп калган. Эми буйруса калган кепти кийинки көрсөтүүдө улайбыз. Ага чейин баарыңыздарды аман туруңуздар демекчимин.